İnternet çelesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoolut Taştanbekulu aytıp berem, salamatsızdarbı. Körsötüübüздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Баткенде жоопкерге ок аткан командирди жоопкерчиликтен бошотушту. Баткен райондук соту генералдык штабтын 306-30 тоо аткычтар ротасынын командирин сот жоопкерчилигинен бошотушту. Бул тууралуу жергиликтүү маалымдоо каражаттарынын бирине өздүк булактары маалымдашкан. Анда айыпталуучуга курал жаракты колдонуудагы эрежени бузуу боюнча кылмыш иши козголгон. Белгилүү болгондой, аскер бөлүгүнүн окуу полигонунда аскер бөлүгүнүн командири куралдан практикалык ок атуу боюнча машыгуу жүргүзүп жаткан. Ошол маалда октары рикошет аркылуу келишимдик түрдө кызмат өтөп жаткан жоокердин мойнуна барып тийген. Анын натыйжасында жоокердин ден соолугуна оор зыян келтирилген. Сот болсо айыпкерге амнистия колдонуп кылмыш жоопкерчилигинен бошоткондугу маалым болду деп жазат элдик медиа порталы. Мурдагы төрага Бакыт Шаршембиевтин үйүндө тинтүү жүргүзүлдү. Маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин экс төрагасы Бакыт Шаршембиевтин үйүндө тинтүү жүргүзүлдү. Тинтүү 29 майда аскер прокуратурасы тарабынан радио жыштык сатуу боюнча кылмыш ишинин алкагында болгон. Буга чейин коррупцияга байланыштуу шектүү катары байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктин мурдагы директору Наталья Чернегубова кармалып, 12 июлга чейин камакка алынган. Ал уюлдук оператор жана байланыш мамлекеттик комитети менен бирге сүйлөшүп алган деп айыпталган. 22 майда бул ишке тийиштиги бар делип УКМКнын 2 кызматкери кармалган болчу. Жалпысынан 5 адам кармалды. Маалымат технологиялар байланыш мамлекеттик кызматынын 2 кызматкери, УКМКнын 2 кызматкери жана Ала ТВ 1 кызматкери Бакыт Шаршембиев маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетин 2018-2019 жылдары жетектеп турган. Камчыбек Ташиев, колуңардан келбесе бийликти колунан келчүлөргө бергиле. Камчыбек Ташиев бийликке кайрылуу жасады. Урматтуу бийлик ээлери, бүгүнкү Кадамжайдагы булак талаш конфликтин көрүп туруп, силерге өтө ачуум келди. Бул жер талаштуу деп дагы айттырдыңар. Элдин акыбалын карагылачы ар дайым жабыр тартат, үйлөрү өрттөнөт, келтекчейт, анысы аз келгенсип, силер да куугунтуктайсыңар. Элге болушкан куруган боору ооруган бийлик болобу же элдин добушу жана силерге берген бийлиги эле керек беле? Эгерде колдон келбесе, анда бергиле, мүмкүнчүлүгү колунан да, тилинен да келе турган өз эли жери үчүн жан берүүгө даяр адамдарга. Элдин азабын тартып калбагыла, эсиңерге келгиле, бирок кайрылгандан пайда деле чыкпай калды, укпай калдыңар деп жазды Камчыбек Ташиев. Улукбек Кочкоров ар бир айылда мигранттардын балдарын жок дегенде 10 күндө бир жолу барып, денесинде көк ала жокпу же барбы текшериш керек. Ар бир айылда, ар бир райондо мигранттардын балдарын жок дегенде 10 күндө бир жолу барып, денесинде көк ала жокпу же барбы текшериш керек. Бул тууралуу бүгүн 1 июнда Жогорку Кеңештин комитет жыйынында эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров билдирди. 2018 жылы декабрда, 2019 жылы январда бир нече балдардын үстүнөн зордук-зомбулук 8 факты катталган. Ошол 8 фактынын 4-ү балдардын өлүмүн алып келген. Ошондон улам республикалык деңгээлде штаб уюштурулуп, ар бир мэрияда, ар бир райондордо штаб иштеп чыкты. 700 000 үй бүлөнү кыдырып, 106,975 мигранттардын балдары каттоого алынган. Эң өкүнүчтүүсү, биз ошол ишти жүргүзүп жатканда коомчулукка билинбеген. Официалдуу органдардан расмий түрдө регистрациядан өтпөгөн 55 факты үй бүлөлүк зордук-зомбулук аныкталган. Анын ичинен 27-си сексуалдык зомбулукка кабылган. 10-12 жашар кыздарды бир эмес 2-3 адам зордуктап жүргөн фактылар катталган. Ошондон улам балдарды коргойбуз десек, 1 июнда балдарга балмуздак алып бербей, системдүү түрдө балдардын укугун жер жерлерге коргой турган органдарды же кызматтарды түзүшүбүз керек деп айтканбыз. Ар бир айылда, ар бир райондо мигранттардын балдарын жок дегенде 10 күндө бир жолу барып, денесинде көк ала барбы же жокпу текшериш керек деп билдирди Кочкоров деп жазат Кыргыз Today сайты. Боронов спецназдардын курчоосунда Баткенге кирип барды.
Буга чейин вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Баткен облусунун Кадамжай районундагы кыргыз-өзбек чек арасында чыккан чырга бара турганы жарыяланган. Бүгүн социалдык тармактарда чек ара чыры чыккан жерде эл чогулган видео тарап жатат. Анда Баткен облусунун Чечме айылынын тургундары биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов эл менен жолукпай койгону айтылат. Видеонун автору Боронов келиптер, бирок ал бул жерде турган эл менен жолукпай, элдин көйгөйүн, элдин үнүн укпай туруп, Өзбекстан тарап менен сүйлөшүүгө кирип кетиптер. Мынтип жоокерлерди алып келиптер. Булар элди кубалап жатат. Булар элди эмес, Боронофту коргоп жатышат дейт ал деп жазат Кадам медиа порталы. Мына Чечме чыры боюнча вице-премьер Боронов келиптер. Мына эл менен, мына бул жерде 200-300 эл турат. Бирок эл менен жолугушпай туруп Өзбекстан менен переговорго кирип кетиптир. Элдин көйгөйүн укпай, элдин үнүн укпай туруп маселе чечкен кирип кетиптир. А мынаны жокерлерди алып келиптир. Элди сабатканы, элди колоп атат. Буларчы? Булар элде эмес, Боронду коргоп жатышат азыр келипчи элден. Эмне дейсиздер? Коомчулук ушуга бир үн катып коюңуздар мына. Биздин маселе чечилбей эле алар уже Өзбекстанга кирип переговор жүргүзүп атышат. Элдин оюн уккан жок. Армениянын өкмөт башчысы Николь Пашинян үй бүлөсүнө коронавирус жуктуруп алды. Армениянын премьер-министри Николь Пашиняндын коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул тууралуу өкмөт башчы өзү түз эфир маалында айтканын Кавполит маалымат агенттиги жазып чыкты. Резиденцияда иштей берем, ал үчүн байланыш каражаттары жана башка мүмкүнчүлүктөр толугу менен бар, деди Пашинян. Өзүнүн айтымында премьер оорунун бир дагы белгисин байкаган эмес, бирок иш сапарына даярданып жаткандыктан анализ тапшырып көрүүнү чечкен. Жыйынтыгында вирус жуктуруп алганы аныкталды, үй бүлөм дагы вируска кабылыптыр, менден жуктуу окшойт, деди өкмөт башчы. Эскерте кетсек, Арменияда өзгөчө абал режими 16 марттан 13 июнга чейин жарыяланган. 31 майга карата бул өлкөдө вирус жуктуруп алгандардын саны 9282 жетти. COVID-19 илдетинен 131 киши көз жумду, деп жазат абал чекит кейжи сайты. Вашингтонда каршылык акциясына чыккандар дүкөндөрдү талкалашууда. Вашингтонда каршылык акциясына чыккандар дүкөндөр менен офистерди талкалап, унааларды өрттөө башташты. Бул тууралуу РИА Новости жазып чыкты. Маалыматка караганда бир нече жүздөгөн адамдардан турган топ Ай-стрит аркылуу Ак Үй тарапка баратышат. Полиция массалык башаламанды кылгандарга азырынча күч колдон элек. Эске салсак, өткөн жумада Джордж Флойд аттуу афроамерикалык полициянын колунан каза болгондон кийин АКШнын көптөгөн шаар менен штаттарында массалык башаламандыктар оталган. Кагылышуулардын натыйжасында бир күч кызматкери каза болуп, каршылык акциясынын 100 ашуун катышуучулары кармалган, деп жазат Барс медиа порталы. Голливудтагы атактуулар аллеясындагы Дональд Трамптын аты жазылган жылдызчаны талкалап кетишти. Белгисиз адамдар Голливудтагы атактуулар аллеясындагы Дональд Трамптын аты жазылган жылдызчаны талкалап кетишти. Бул тууралуу The Academy Music Business порталы маалымдады. Аталган портал Twitter'деги жаңы баракчасына Дональд Трамптын чыгармачылыкка кошкон салымына арналып коюлган жылдызчадан эмне калганы тууралуу сүрөт жүктөдү жана бул окуяны АКШнын ондогон шаарларын каптаган башаламандык менен байланыштырууда. Эске салсак, 2018 жылы дагы Трамптын жылдызчасын бирөөлөр талкалап кетишкен эле, деп жазат Барс медиа порталы. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган оору жашырган тигүүчү аял үй бүлөсүнө да жуктурду аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Куда аралыкты сактайт ошончо эл? Ал эмнеге масала жок? Давлением көтөрүлүп кетти. Башка катта айтпайды, же троллейбус жыг эмес беле. Угушпайт экен да, эл баш бербейт экен. Баласын өлүп калды деди. Маскасы жок жүрө турган болсо, бирде атайын каралган жазалоо иштери бар. Абал курчу боору жуктуруп алгандардын саны артып барат. Баштапкы күндөрү 10 ашуун адамдан аныкталган болсо, азыркы учурда абал сан 3 эсеге көп катталууда. Саламаттыкты сактоо министрлиги байланышта болгондор арасында күч болуп жатканын жарыялады. Коомдук транспорттук каттамдарга уруксат берилгенден кийин аралыкты сактоо санитардык эрежени кармануу талабы аткарылбай калды. Бул кайдыгердик жагдай оорунун тез арада тарап кетүүсү шарттап жатат. Коомдук унаада илдет жок деп айтууга кепилдик берилбейт.
otur bakla, biri yerden alsalar oturuyorlar desek, nege işke çıkasınlar bu olsa diyor. Biz hayat kiminen getirelim, tersiğe puluğuz yok degendir bu otatta. Hazır ben misal için boğuşun için hareket kılıkken teyze edeyen gücür. Bu vaxtı bana geç halk ettim de 1-2 minut. Yolda karmalı kalatken sınırdan da probkalar bulur. Maska tak kıla deyim. Çok öyle karantinin gidiyen söz diye amuktuk. Barca onu her gibisinde söylüyorduk kıskası için boğuşun için söylüyor otağız. Bu kuşba etken de el baş vermeydi eken bizde. Ош шаарында учурда 26 каттам ишке кирген жарандар аралыкты сактоо үчүн автоунаалардын санын көбөйтүү керектигин айтышат. Деген менен анда деле элди тартипке салуу татаал болуп турат. Транспорт көп каттаган күндө дагы ушул эле акыбал болот. Себеби ар ким чөтөгүнө жараша нерсеге чыгат. Мисалы маршрут дейбиз. İşkanaların bardağı açıldı. Murun marşrutlar imle boş katta et bile. Cetraleyemiz cıg emes bile. Boşonda öyle bulat bari bir. Marşrut kadile çıkart, bu kadile çıkart. Argüm çöntöğüne karar çıkart. İlk son bolsa dağı traleyemiz tarzan rak edeyin. 6 sonduğa çıkayın degen derda bulup da. Tartık deli göp saktal vayet turat. Maska tağıngan tağınıp türşet bura aralık saktal vayet da. Bul emi göpten bir adamdar baya emge çıkpağandıktan azır. Cımıştar göp bulğunduktan şundayt bulat atıq şey. Эгизмина транспортту көбөйтүш керек деп ойлойм да, маршруткаларды да жүргүзүш керек. Жарандар арасында ууруга карата кайдыгер көз караш жой эле эки мындан улам эрежени так сактабай илдетке кабылып жатышат. Ош шаары жана Бишкек ордунун очогу деп табылды. Ошто бир күндө шаардык төрөтүйүндө массалык түрдө илдетти жуктуруп алгандар аныкталды. Алардын 15 дарыгер болсо 14 эне 5 ымырткай болду. Буга чейин аталган ооруканада дарыгерлерден илдет аныкталган соң обсервацияга алынган. Ошондо экинчисин алганыбызда бизде дагы 34 аялдан чыгып атат. 34 ошол жерде жаткан ичинде медработниктер жана пациенттер бардыгы бар ушулардан болуп 34 чыкты ымыркай балдар дагы бар. Төрөтүйүндө жаткан жарандар ал жерде карманып турууну каалабай нааразычылыгын айтып чыгышты. Алардын билдиришинче шарты жок жайда кармалган ымыркайлар жана төрөгөн энелер кыйналган. Мындан улам илдет аталган жайда массалык түрдө катталганы аларды кооптондуруп баштаган. Мына кече 15'те аял чыкты. 15'нин жарымынан баласы жарымынан аялдар деп чыкты. Баласында болсо апасында неге жок? Апасында болсо баласында неге жок? Баласына жугуш керек беле? Жугат да, конечно, баласын өөп жытып атат, кандай баласында жок? Жок эле бир да аял ооруган жок, бардыгы таптаза чыкты. Бир да аял ооруган жок, температура да болгон жок, жөтөлгөн да жок. Энелердин эрсизден айтылган талабы аткарылып, алар Оштогу жеке клиникалык ооруканаларга жайгаштырылды. Бирок маселе муну менен эле чечилген жок. Анткени аталган төрөтүйүндө дагы 20 эне калтырылган. Алардын жакындары тынчсызданып, имараттын эшигин сагалап жатышат. Антибиотик берип, неберем чарчап калыптыр. Мейли бул оорулар Аллахтан экен. Мен кызымдын абалын эле билейин деп жатам. Эс үчүн жоготуп реанимацияга төштү дешет. Анығын билели десек, минтип пост коюшкан же маалымат бербейт. Инфекцияны тигүү секинде иштеген кызматкерлер дагы жуктуруп алды. Жугуштуу илдет менен ооруган жаран бейтапканага кайрылган. Анда контакт болгондор изилденип 60 адамдан анализ алынган. Жыйынтыгында цехте иштеген 24 кызматкерден вирус чыкты. Бейтап орну жуктуруп алганына карабай жумушка каттап жүргөн. Орнун өзүнүн үй бүлө мүчөлөрүнө дагы жуктуруп алган. Саламаттыкты сактоо министрлиги учурда оору менен ооруп, бирок үй шартында дарылануу аракетин көрүп жаткандар көбөйүп жатканын кулак какты. Мына бир эле кишиден ушунча контактты берип, кийин ошол 24'түн бирөөсү дагы баягы лабораториялык жол менен табылып, жугузуп алгандыгын баягы биз тастыктаганга чейин үйүнө барып дагы үйүндөгү баягы үй бүлөсүнөн дагы бир мүчөлөрүн дагы жугузуп койгонго чейин жетишип калган. Мындан тышкары дагы мына бир билим берүү борборлорунун бирөөсүнөн дагы мына ооруп калган дагы үйүнө барып туруп үйүндөгү үй бүлө мүчөлөрү бар экен 5-10 тең жугузуп койгон да. Мынакей бул өтө байкап мындай чебер дебесе деген өтө катуу тарап кете турган оорулардын бири. Мына бүгүнкү күндагы ушуга деген да көңүл бурушубуз керек. Дайыр жол чакырып кетет эле мына. Бүгүнкү күндө 60 адамдан аныкталып, алардын көбү Нарын облусунда 32 адам, Бишкекте 23 адам, ал эми Орусиядан кайтып келгендер арасында коронавирус илдети соңку бир суткада 5 адамдан табылды. Дагы эле ошо чың алуу менен туруп аткандарын көрүп атасыздар. Жанакы контактылар арасынан 52 контакт болуп, мына бүгүнкү күнү 60 учурдун 52 учуру деген ушу контакттын арасынан табылып атат. Бул дагы эле эмнени айгинелеп туруп атат.
Бул коронавирустук инфекция бүгүнкү күн ошол көзөмөлдө туруп атат. Ошондуктан жанагындай контакттар азайбай, жугуу потенциал дагы эле бийик. Тобокелчилик бийик болуп атат. Жалпы өлкө боюнча коронавирус менен бүгүнкү күнгө карата ооругандардын саны 1722, Жалал Абад облусунда 162, Ош облусунда 217, Ош шаарында 179, Чүй облусунда 224, Бишкек шаарында 429, Баткен облусунда 29, Нарында 346, Ысык Көлдө 14, Соль Илецктен келгендерден 119 катталган. Россиядан келген курсанттар 80, кийинки келген мигранттардан 23 табылган. Стационарда 593, оор абалда 12, орточо абалда 82, ал эми жандандыруу бөлүмүндө 5 киши бар. Каза болгондор 16. Оору күчөп жатканы менен ишканалар кызматын жандантууда. Анда июндан тарта калкты тейлөө тармагында 95% ишке кирет. Анда бала бакчалар ачылат, атай түзүлгөн. Бул багытта комиссия менчигинин түрүнө карабастан уруксат берет. Ал катарда ичке аба каттамдардагы ишин жанданта турган болду. 8 июндан тарта аэропорттор иштей баштайт. Ушул оорууну вирусту жуктуруп алуу коркунучу бар деп аталган объекттердин бири болуп, мына ошол жүргүнчүлөрдү ташуу коомдук жүргүнчүлөрдү ташуу транспорттор болуп эсептелинет. Ошонун ичинде биздин ошо авиа каттамдарында иштеп жаткан ошо учактарда дагы ошондой маселе жаралышы мүмкүн. Ошондуктан бул жерде дагы жогорудагы айтылган тартиптерди абдан так жакшы сактоо менен иштерди уюштурушубуз керек. Суроо туулушу мүмкүн, эмне үчүн эгер ушундай коркунуч болсо бул жакты кое берип жатасыңар деген маселе чыгышы мүмкүн. Себеби дегенде турмуш бир жерде турбайт, аны баарыбыз түшүнүп атабыз. Дүйнө жүзү бүгүнкү күндө ушундай жол менен кетип атат. Саламаттыкты сактоо министрлиги ооруга карата кайдыгер мамиледе болбоого чакырууда. Учурда илдеттин туу чокусуна жеткен мезгилинде турар айтылат. Андыктан карантинди кире жана так сактап үйдө болуу зарылдыгы күчүндө. Республикалык штаб коомдук жайларда бет капсыз жүрүүгө тыюу салды. Эрежеге баш ийбегендер жазаланат. Буга карата учурда ишмердүүлүгүнө уруксат берилген тармактарда текшерүү иши уланууда. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-чи канал, Жумалык үчүн. Маскага антисептик себеп тагынгыла, вирус жок деп көңүл коштук кылбоо керек. Вирус бар, грипптен күчтүүрөк түрү. Бүт тенеңдин баары такашып талып ооруйт. Сактыкта кордук жок, сак болуңуздар. Көпчүлүк деген көпчүлүк да, бир айдоочунун колунан келе турган иш эмес да. Ишенип аралыкты сактасак жакшы болмок. Бирок андай болбойт го, беш кол тең эмес. Условия жок, элдер үчүн автобустарды көбөйтүү керек. Шофёр ар бир сиденияга бирден жүргүнчү олтургузушу шарт. Ар бир автобуста антисептик болушу керек. Жүргүнчү чыгары менен автобуста антисептик менен колун дезинфекция кылуу керек. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.